Рахмат, рахмат. Билип атам эмне күлүп атканыңарды. Баягы куураган катын келатат деп атасыңар. Эй, Бактыгүл! Кароолчу келдиби? Айтчы, мектептин директору чакырып атат дечи. Чакырдыңызбы? О, келиңиз, келиңиз, отуруңуз. Чакырат да, таң атпай чалып атышат. Эмнеге? Ким чалат? Кече жумушта белеңиз? Кароолчу болсом, анан каяка кетип элем? Эки жакка кетип калган жок белеңиз? Жок, ушул жерде эле. Эй, кече жанагы тиги мектептин балдарынын мушташы менен биздин мектептин балдарынын мушташы жөнүндө таң атпай мына гороного жетиптир. Звонок кылып атышат. Андай жетет. Жетет экен. Ушул жерде белеңиз? Ушул жерде эле. Көрдүңүзбү? Көрдүм, Ой, көрдүм. эмне болду? Эмне болду? Аябай сонун мушташ болду. Чын. Карап туруп ажыраткың келбейт да киши. Чын ушундай. Антип айтпаңыз. Азыр суракка барасыз. Суракка Эмнеге? ушинтип отурсаңар, анан айтпайбы? Өздөрү мушташтырганбы деп. Жок, биз эмнеге мушташтырат? Эми сүйлөгөн сөзүңүздү аябай сонун болду деп. Жок, карап туруп ажыраткың келбейт да, чиркин. Эмне болду эми? Эмне болуптур? Мушташ эмнеден чыгыптыр? Мушташпы? Э. Мушташ 5 Б класстан чыкты. Класстын ичиненби? Жок. 5 Б класс деген ыр бар го. Ошол ырдан чыкты. Эми ырдын бу жерде кандай тиешеси бар? Ой, биздин мектептин балдары Алмабактын чекесине чогулуп алып ырдап атышкан. 5 Б класста болгон эле, болгон эле дешип. Анан? Ошондон аркы мектептин балдары жолдон өтүп баратыптыр. Анан силер эмне бизди шылдыңдап атасыңар деп мушташып кетип атышпайбы? Көрсө, алар да Б класстын балдары экен. Анан? Анан эмне болуптур? Анан эмне болмок, ата энелер чогулуп алып, ошо 5 Б класстын ырдын автору Абдыманап Төрөбектү сотко берип атышат. Соо эмес. Анын кандай тиешеси бар? Кандай да? Тиешеси бол. Азыр тиешеси жок эле сотко бере берсе болот. Боло берет бекен ошо? Боло берет ошондой. Эмне деп камайт эми? Сотко- Эмне деп? Эмне Я. деп? Эмне дейт эми? Жашабай жатып 5 Б 5 класстын кызына көз арткан деген. Коюң. Ошондой кантип болсун эй? Болот. Кой. Билбейм, азыр артисттердин үстүнөн кара булут айлана баштады го. Эмне деп айланып атат? Бирин террорист дейт, бирин наркоман дейт, ар кандай эле кылып эле. Ошо ата энелерди чогултуп, бир чогулуш кылып койсоңуз, жакшы Ой, болмок. ой, каяктан нерсени айтасың да. Ал илгерки ата энелердей жок азыр, түшүнүктүү. Азыр баардыгы балдарын жакшы көргөн эмелер. Аларды айтып коем деген балекетине калайынбы? Ошону айтсам. Жөн коюңуз. Ой, илгери мугалимден көк ала болгончо токмок жеп эле, өлбөй этпей эле чоңойду эле. Ооба да. Азыркы балдар эле эмне бала, билбейм. А, билет экенсиз го. Орто жолдо байкуш мугалимдерге эле жаман болду. Аны айтып ийип, анан кийин жакшылыкка иштеп аткан жумушуман куулуп кетейинби эми? Ооба. Эй, ал мейли эми, аны жабылат. Тиги 8 март жөнүндө майрам келип калды мына. Эй, угуп атасызбы? Мындай эркектер сүйлөштүңөрбү? Саймадан супер сунуш. Кубаттуу гигабиттик жаңы муундагы Wi-Fi роутер. Секундасына 1 гигабитке чейин супер ылдамдыкты колдоо. Ар түрдүү диапазондогу эки Wi-Fi тармагын жөндөө мүмкүнчүлүгү. Үйүңүздүн каалаган бурчунда туруктуу интернет. Жана ушуну сиз премиум 500 плюс ОТВдын супер ылдам тарифин кошууда таптакыр акысыз аласыз. Күтүүнүн кереги жок. Сайманы кош. Кайсы эркек менен сүйлөшөм я? Мектепте жалгыз эркек мен го. Анан ким менен сүйлөшөм? Ооба, туура. Бирок эме февралда коллектив сизди куттуктаган, а? Куттуктаган. Подарканы берген. Подаркасын чайын беришкен, ичкенсиз. Чайын берген. Эми чайын ичип, подаркасын, куттуктоосун алгандан кийин кичине ответ кылып коюш керек да. Я, айланайын. Мен жалгыз эркек болсом, 85 катынга кайсы подарканы берем? Интересный. Эми жалгыз эркек деп эмне, коллектив эмне, майрамы жок өтөбү? 8-, башка майрам болсо да бир жөн. Бул 8 март болуп атат. Уят эми. Чай пай берип коюңуз. Эмне кылып берем, эй, айланайын? Эй. Э, алган айлыгым болгону 4,5 миң сом. 85 катындын кайсынысына жетет ал? Ой, өлмүш болбогулачы. Мынау эмне болуп баратасыңар? Акыркы күндөрү эркектер майдаланып эле. Эй, сизди жаңгыз эркек деп биз мынагу мектепке килейген жакшынакай мужской туалет курдук. Ал туалетти жөн курбай, акимди чакырып, лентасын кестирдик. Ал байкуш аким лентасын кесем деп жумуштан кетти. Эй, ошонун баардыгы сиз үчүн болуп атат да. Эми жаңгыз эркек мен үчүн 2 миллионго турган туалеттин эмне кереги бар эле? Эмнеге кереги жок? Э, мен үйгө эле барып келип турмак. Эй, иштеген жериң бери болсо, турган жашаган жериң 30 адыр болсо, сен ошол жака барып келмек белең? Э, ойлосоң кичине. Барып келмекмин. Эртең менен үйдөн чыгып келатканда барып, кечинде барганда кирсем болду эле да мен. Болду эле деп. Уят, уят. Чай берип коюшуңуз керек. Эмне Уят. кылып берем, Ой, эми эмне кылып берем деп эле дей берет экенсиз да. Азыр мындай чыксаңыз, мына жерде Мөл булак деген банк турат. 100 000 ала кой, чай берип кой. Аны эмне, кутуласың да секинден. Качан кутулам, айланайын кудай? Э, 4,5 миң сом качан кутулам? 4,5 миң сом болсо айлыгым. Мен 100 000ди төлөгөнчө эле кайра эле 8-март келип калган атпайбы? Анан эмне, эми эмне деген турасың? Эмне иштейм мен? Лучше арыз жазам, кетейинчи эле. Эй, ал опутуңуз мага өтпөйт. Мына как раз мына отдел кадрдан журналды алып келип карап атам мен ошону. Мына 34 жылдан бери мектепте кароолчу болуп иштейт экенсиз. 24 жыл. 24 жыл, 24. 24 жыл, туурабы, кароолчу экенсиз, э? Ооба. Мына, эй, уят, эй, мына карачы, эй, мына 7-март күнү жумуштан чыгып кетет экен. Кайра 9-март күнү саат 9да келип жумушка кирип алат экен. Э, мынча эмне аялдардан качасыз, я? Э, качасың да, айланайын. Эмнеге качасыз? Эмнеге качасыз? Э, 8-март деген мага Гитлер кол салган 22-июндай эле көрүнөт. Анда 9-март деген 9-май жеңиш күнүндөй болуп, анан келип ишке кирип алат экенсиз да, э? Эми 4,5 миң айлыкка эч ким келбейт да менден башка. Болбойт. Азыр чыгып Мөл булактан алыңыз. 100 000 алыңыз, мен эсептеп берем азыр. Так, мына 85 аял, сиз менен 86 болот экен, туурабы? Туурабы? Туура. Мына 86 адам. Так, кафеге барып калсак, мына первый, жок, үч түрлүү салаттан баштайынчы. Үч түрлүү салат. Первый тамак, второй тамак, анан сөзсүз түрдө чоң тамак бересиз да, туурабы? Чоң тамагы бар, мынакей. Ошондо нормальный болот. Туура. Иә. Анча болду, неме, бир шише коньяк жазып кой. Аны ким ичет? Мен ичпейм. Все таки майрам да, айланайын. Анан ошончо аял карап отурса, арак ичип отурсам уят го. Болуптур. Коньяк ичейин. Бир шише коньяк, нампан, аяк биягы чай пай менен 90 000 акча болот экен. Омей, э, кой, болбойт андайың. Эмнеге болбойт? Айланайын, 90 000иң келишкен эки үй болуп атпайбы? Анан эмне кыл дейсиз эми? Ой, болбойт. Э, анан эмне болот? Мындай жана үч салатын чийип кой, алып кой үч салатты. Ал. Э, салаты жок дагы отуруш болобу? Эми ысык тамак жеп атат да, айланайын. Салат эмне, тем более ичпеген. Ой, болуптур, болуптур. Так, первый тамак, биринчи, второй экинчи, ток, анан үчүнчү неме, тамак. жанагы, сама неме, тиги коньяктын ордуна арак жазып кой. Арак эле ичейинчи. Өзүңөн өзүң аяп дагы өлүп атасың. Өзүм ичип эле жүргөн немеми ичейинчи. Болуптур, болуптур. Арак. Аны мен ичмек белем. Так, арак, нампан, чай пайы менен 67 000 болуп калат экен да. Болбойт. Эмнеге болбойт? Кой, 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 кой. Эй, эмнеге болбойт? Эй, килейген бир музоолуу үй болуп атпайбы, айланайын го. Эми сиз баардыгын эле малга теңей бересиз. Э, анан өзүң ойла. Э, ошондой кантип болсун эми? Э, кереги тийбеген эле аялдарга мен музоолуу үйдү жетелетип кирсем. Ошондой кантип болсун? Мындай, жана биринчи, экинчи тамагыңы ал. Ошо кантип болсун эми? Болот. Мен тамак даярдап коем, сразу барса тамагын ичет, кетет. Болуптур, биринчи, экинчи тамагын алдым. Жана аракты өчүр. Эмнеге, ичпей калдыңызбы? Жана неме, самогон жаз, самогон. Азыр элдин баары эле самогон ичип атат го. Болуптур, 27 000дей болот экен. Болбойт, болбойт. 27 000 дегениң келишкен бир кунажын. Аялым жеп коет мени го. Жо, анан эмне кыл дейсиң? Өчүр жана тамакты. Чоң тамакты дагы. Өчүр. Эмне калды жана жастыргандардан? Эмне калды? Эч нерсе калмады. Эй, эмне калат эле? Өзүң жастырган бир бөтөлкө самогон калды, башка балаа да калган жок. Ошону көтөрүп келе калып эле ушул жерде тозайтып койбоймунбу? Дагы эмне? Мен коллектив менен барып кеңешип турайын. Жок дегенде тост сүйлөгөндү үйрөнүп турчу, э. Жөн эле калып уяланайын, кудай, эми ушундай кантип болсун эле? Ысырапчылыкты жоебуз, өлгөндөрдү дагы жөнөкөй көмөбүз деп атып, анан 8-март деп өлөбүзбү баарыбыз? Туугандар, урматтуу айымдар, биз эгерде сиздердин баардыгыңыздарга подарка бере албай калсак, чай пай бере албай калсак, капа болбоңуздарчы, урматтуу айымдар. Бул сиздерди унутуп калды же сыйлабагандык эмес, урматтуу туугандар, урматтуу айымдар. Мына 3 сааттан бери оңко чоңко түшүп атканыбыздын баардыгы бул сиздер үчүн. Биз эркектер билебиз, биз эркектер билебиз, урматтуу айымдар, аял жок жашоо караңгы. Ошон үчүн концертибиздин аты «Аял жок эркек адамбы?». Бар болуңуздар, урматтуу айымдар, дагы бир жолу майрамыңыздар менен!